Аман тынчтыкты сактап турабыз. Келиңиздер. Жалпыңыздар кош келиңиздер. Албетте, бүгүнкү биздин Мекен ынтымак аттуу чакан турнирибизге, албетте, бүгүнкү күндү уюштуруп, ушундай жети областтын баардыгын бириктирип отурган биздин досубуз, агабыз Чабан уулу Нургазы агабыздан урматына бир ыраазычылык иретинде шааны кол чабып берсеңиздер, бүгүнкү кечебизди баштайбыз. Рахмат. Келиңиздер, анда эмесе баш сөз кылып, бул жакта улууну урматтап, бул жакта аксакал атабыз келип отурат. Нургазы досубуздун аяш атасы Кыялбек ага, келиңиз. Жалпы келген дос жигиттерге өз сөзүңүздү айтып бересиз. Урматтуу оюндун катышуучулары, баарыңыздар кош келипсиздер бул мааракеге. Ушунча мынау өтө жерден жүрсөк дагы ушинтип жерге адамдарды чакырып, оюн уюштуруп берип аткан Нургазы балабызга үйүндө турмуштарында ийгилик, иштеринде ийгилик болсун, үйлөр бакыт таалай каалайбыз. Мындай ийгиликтердин дагы талайын жасай берсин, уюштурган кыргыздын чыгаан уулдарынан болуп жүрө берсин. Ушуну сыйлап келген сиздерге чоң рахмат. Ынтымагыбыз артып, бул жерде ар бирибиз ушундай оюн зоокто ынтымак менен биримдикте жүрө берели. Иштеген иштериңиздерге ийгилик болсун. Бириңиздер бала чакага деп келсеңиздер, бириңиздер ата энеңизге жардам кылабыз деп келдиңиздер. Ар бириңиздердин ишиңиздерге ийгилик, ойноп күлүп, ушул бүгүнкү оюнду жакшы деңгээлде өткөрүп, ынтымак менен урушпай талашпай, өзүбүздү ар бирибиз өзүбүздү сыйлап, жакшы жагыбызды көрсөтүп, ийгиликти аяктап кетели. Куш келипсиздер. Бар болуңуздар. Рахмат. Келиңиз. Андан кийин кезектеги сөз Нургазы досубуздун агасы Элман ага. Келиңиз, ага. Ассалому алейкум, урматтуу спортсмендер, урматтуу кыргыз эли. Мынакей мен баягы бул жерге келгениме аз эле күндөр болду. Анан ушул орус элинде, Питер шаарында кыргыздын жигиттери жакшынакай оюн уюштуруп берип, монтип кыргыздардын башын бириктирип, ынтымак кылып атканга Нургазы үлкөм, сага чоң рахмат. Алла ыраазы болсун. Ойлогон ой максаттарыңа жет, үй бүлөң менен бактылуу бол. Келечекте ойлогон тилектериңе жетип. Анан жалпыңыздарга айтарым, ушул бүгүнкү оюнду жакшы деңгээлде өткөрүп, оюндун ичинде ар кандай талаш тартыштар болот. Ошолорго дагы кичине болсо дагы сабырдуулук кылып, жакшы ойноп бериңиздер. Баарыңыздарга ийгилик каалайм. Рахмат. Келиңиздер, анда эмесе кезектеги сөз кезеги Аксы коомунун спорт жетекчиси Насыр акебиз. Келиңиз, ага. Ассаламу алейкум, туугандар, кыргыз эл. Эмне дейм, ушул оюнду уюштуруп аткан Нургазыга ийгилик, үй бүлөлүк бакыт талай. Калганыбызга эмне дейм эми, туугандар, баардыгыңарга ийгилик, ынтымак менен, травмасы жок, өзүбүздү көргөзбөй өткөзүп алайлы, ынтымакта. Мындай оюн бирдекте боло элек. Анан сырттан келген немелер бар, меймандар бар, Питердин ынтымагын көрсөтүп, өзүңөрчө көкүрөгүңөрдү көтөрө бербей, жакшынакай болуп эле мындай кичпейил менен, хикмат менен эле оюнду жакшы өткөзүп алайлы. Оюнчулар, баардыгыңарга ийгилик. Рахмат. Албетте эле кийинки сөз жалпы эле Питер шаарынын спорт комитетин жетектеп отурган биздин Марс агабыз. Келиңиз, ага. Ассаламу алейкум, жамаат. Барыңыздар бүгүнкү өтө турчу волейболго кош келипсиңер. Ушул жерде баарыбыз чогулган ушундай жакшы турнирге бизге буйруганга Аллага чексиз мактоолор болсун. Баарыңыздарга ийгилик каалайм. Москвадан келген бир туугандарга, Кыргызстандан келген спортсмендерге силерге чоң салам. Силерге көбүрөөк ийгилик кааламакмын. Анткени башка жактан келип ушул Питерге жакшы оюн көрсөтүп кетет дегенге чоң ишеничтебиз. Баардык эле спортсмендердин калгандарына баардыгына ийгилик каалайбыз. Спортто өзү бир везучий, анан сильнейший деп коет. Ушу бүгүн биздин финалда бир сильнейший менен бир везучий чыгып оюн көрсөтүп, кимиздин да ийгилик көбүрөөк болсо ошонусу утсун деген ниеттемин да. Жалпыңарга ден соолук, ишиңерге ийгилик. Ушу башка жакта жүрсөк да, ушундай болуп чогулуп, кыргыз экенибизди унутпай, ушундай бир жерде чогулганыбызга абдан кубанычтамын. Баарыбыз бири бирибизди үйдө балалуу же кыздуу болгондо андай кандай жакшы көрөсүң, ошондой болуп, баарыбыз бири бирибизди ошондой чогулуп жакшы көрөлү да, бир туугандай болуп, эч убакта бири бирибизге капачылык көрсөтпөй, мындай айтканда, тишибизди көрсөтпөй эле, жакшынакай эле, от души эле, мындай бири бирибизге бир туугандай болуп мамиледе жакшы турнирибизди өткөрүп алайлы. Баарыңыздарга ийгилик, туугандар! Рахмат, келиңиздер. Анда эмесе, Жайдар ага, келиңиз бул жака. Нургазы агабыздын, досубуздун агасы болот экен. Келиңиз, сөз кезеги сизде болсун. Ассалому алейкум, туугандар! Туугандар, кандайсыңар? Ишиңер ийгиликтүүбү, туугандар? Мына бүгүн ушул жерде жакшы самай уюштуруп жаткан, мына, биринчиден, Нургазы, сага чоң рахмат. Монча адамдын башын бириктирип, могу жерде кыргыздардын ынтымактыгын көргөзүп, ушул Нургазы иним эме кылып атат. Ушуга иштерине ийгилик болсун. Могу жерге оюнга алыстан ат арытып, ар тараптан келдиңер, баарыңарга ийгилик, жигиттер. Баягы топ томолок дейт, күчтүү командалар утсун, эч качан баягы чычаламай жок болсун. Оюнга тем берип, жакшы оюн өткөрүп берет деп силерге ишенебиз. Баарыңарга ийгилик, жигиттер, алга! Рахмат, келиңиздер, жигиттер. Баардыгыбыз эле мусулманбыз. Бүгүнкү турнирибизди мындай туруп, жакшы бир ниетте, ак бата менен баштайлы. Келиңиздер, 10 000 деп алаканды жаялы. Бул жакта Нургазы досубуздун аяш атасы Кыялбек ата, келиңиз. Жалпы келген спортчуларга ак батаңызды бериңиз, биз турнирибизди баштайбыз. Колуңузду алакан жайыңыз, микрофон мен кармап турам. Нургазы, иштериңе ийгилик болсун, уулум. Ар дайым ушинтип адамдын башын чогултуп, оюн уюштуруп берип атасың. Мындай жакшылардын оюн жаса, ар дайым үй бүлөңдүн бакыт болсун, ага тууган үй туугандар менен бирге бол. 10 000 жалпысы.